Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиз көрүп жаткан Алатоо 24 каналы ишилгери программасы студияда Мантур Төрөбаев, Отман Гүрөңүздөр менен. Бруцеллез оорусу менен адам ооруп калса индет организмдин системалык жабырлануусун алып келет. Алардын бири тукумсуздук болуп саналат. Өз алдынча дарылануу көп убакытты талап кылат жана кымбатка турат дешет адистер. Ал эми аталган ооруну кантип алдын алуу керек жана дарылануу кандай жүргүзүлөт? Берүүбүздүн маек түрүндө сүйлөшөбүз. Ишилгери программасында дарыгер эпидемиолог Жаркынай Казыбаева студиябызда. Саламатсызбы? Студиябызга кош келиңиз. Алгач эле ушул бруцеллез оорусу кандай оору, эмне болгон оору маалымат берсеңиз. Бруцеллез оорусу бул бруцеллез микробтору козгоочу адамдардын жана үй жаныбарлардын өтө кооптуу жугуштуу ооруларынын бири болуп саналат. Ошондой эле бул оорудан көбүнесе сөөк, муун, нерв, жүрөк кан тамыр, ошондой эле жыныстык органдар системасы жабыркап, эгер өнөккөт формага өтүп кетсе, майыптуулукка да алып келиши мүмкүн. Эгер адамдар арасында Кыргызстан боюнча алып карасак, бул бруцеллез оорусу дагы деле актуалдуу көйгөй бойдон калып атат. Мисалга алып айта кетсек, 2020 жылы 583 учур катталды, бирок бул көрсөткүч абдан жогору болушу мүмкүн. Мисалы, өзүбүзгө белгилүү болгондой, COVID-19 пандемиясынын дагы таасири тийип, көп учурлар учетко алынбай калышы да ыктымал. Ал эми 2021 жылдын 3 айынын жыйынтыгын карай келсек, 136 адам бруцеллез оорусун жуктуруп алды. Алардын арасынан 19 учуру 14 жашка чейинки балдарды түзөт. Ал эми интенсивдүү көргөзгүчү болсо 2,1% түзөт. Ал эми көбүнесе азыр Жалал Абад, Нарын областарында бул көрсөткүчтөр абдан бийик деңгээлде болуп жатат. Анан кийин бул оору көбүнчө кандай адамдарга жугат? Жок, бул зоноздук инфекция болгондуктан бул деген ооруган малдан гана жуктуруп алат. Мисалга ала кетсек, ооруган малды кароодо же ошол төлдө учурунда жардам бергенде, же болбосо ошол ооруган малдан алынган сүт азыктарын, эт азыктарын жегенде адамдар жуктуруп алат. Эгер эскерте кетчү нерсе, бияктан эгер чарбада ооруган мал болбосо, адам эч качан оорубайт, бул адамдан адамга эч качан жукпайт. Алгачкы белгилери кандай? Адам ооруп кала турган болсо? Адам эгер бруцеллез оорусуна чалдыкканда алгачкы белгилери сразу эле байкала калбайт. 2-3 жумада же орто себеп менен 1 айдын ичинде байкалып баштайт. Бул башка инфекциялык ооруларга эле окшош болуп башталгандыктан көп адамдар маани бербей өнөккөт формасына өткөрүп алышат да. Бул алгачкы белгилери болуп, дене табы көтөрүлөт абдан. Ошондой эле кечки маалда аябай тердейт адам. Тердеп, алсырап, баш ооруп, анан муундары, сөөктөрү ооруп баштайт. Ошол жабыркаган сөөктөр шишип да калышы мүмкүн. Ошол учурда тез арада дарыгерге кайрылыш керек. Анткени канчалык тез арада кайрылса, ошончолук дарылоо схемаларын сактап, мөөнөттөрүн сактаса, тез айыгып чыгууга жакшы шарттар болот. Бул башын төмөндө айтып кетпедик, эгер өнөккөт формасына өткөрүп жибергенде көптөгөн органдарды жана системаларды жабыркатат дагы, майыптуулукка чейин алып келиши мүмкүн. Ошон үчүн бул кандай оорулар, кандай белгилер болот ошондо оорулар? Оорулардын айтып кеткендей эле кечкисин аябай тердейт, адам туруп бир чыйрыгып калышы мүмкүн, бир кайра ысып кетиши, ысып ошон алсызданат, баштары ооруйт, бардык эле мисалы респиратордук, өзүңүздөр билгендей эле грипп, ошолордун эле симптомдору болот да алгачкы белгилери болуп. Андан кийин анан башка органдар жабыркап баштагандан кийин башка симптомдор да кошулуп баштайт. Мисалы муундар оорушу мүмкүн, муундар шишеши мүмкүн. Ошондо кечиктирбестен дарыгерге кайрылышы керек. Ал эми бул ооруну алдын алуу кандай жүргүзүлөт, эмне кылыш керек? Бул оору зоноздук инфекцияларга киргендиктен булдун бир тараптуу алдын алуу иш чаралар жүргүзүлбөйт. Бул комплекстүү иш чаралар жүргүзүлүш керек. Биз алдын алуу иш чараларын көбүнесе ветеринардык инспекциялар менен аркылуу жүргүзөбүз. Биринчиден ар бир мал учетко алынып, алар деген өз маалында серологиялык изилдөөлөргө кандарды тапшырып туруш керек. Ошол мал баккан адамдар малдарын өткөрүп, ошондой эле бруцеллез оорусуна каршы эмдөөдөн өткөрүп туруш керек малдарын. Экинчиден, биз деген
карантин жана өтө кооптуулардын республикалык борбору адистери көптөгөн семинарларды өткөрүп, калк арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келет. Алардын арасында бруцеллёздү кандай алдын алуу керек жана башка диагностикалоо тууралуу, ал эми калк арасында болсо, бул адамдар өзүлөрүн дагы сактоону билиш керек. Алардын биринчиси болсо, бул көбүнчөсүн айтып атпаймынбы, туут учурунда жардам берүүдө жанакы түйүлдүк арасындагы суюктукта, канда жана чөптө, түйүлдүк аркылуу түшкөн чөптө көп сандагы бруцеллёр бөлүнүп чыгат дагы айлана чөйрөнү булгайт. Ошол учурда өзүн өзү коргоочу каражаттарды колдоно билиш керек. Биз негизи Кыргызстан өлкөсү мал чарбачылык менен алектенет эмеспизби? Ошол учурда ар бирибиздин үйүбүздө резина колкап, дезинфекциялоочу каражаттар, ошондой эле алжапкыч деп коебуз, ал дагы дезинфекциялоого туруктуу болгон эмелерди колдонушубуз керек. Ошондой эле биз деген базарларда сүт азыктарын аларда ветеринарлык текшерүүдөн өткөндүгү тактап гана сатып алышыбыз керек. Ал эми турмуш тиричиликте бул деген бир канча жол менен чыгат да бруцеллёз оорусу адамдаргачы. Ошону дагы алдын ала билишибиз керек. Мисалы деген турмуш тиричиликте сүттү 15-20 мүнөт кайнатып гана ичишибиз керек. Алардан алынган азыктарды, мисалы каймак, куруттарды бышкан гана сүттөн жасашыбыз керек. Эттерди 3 сааттан кем эмес кайнатып жешибиз керек. Чийки көбүн эсе азыркы шаардын тургундары ушул чийки сүт ичкенден же чийки каймак жегенден, быштактарды жегенден жуктуруп алып жатышат. Ошондуктан ушулга да көңүл буруп өзүбүздү сактаганга аракет кылышыбыз керек. Алдын алуу деп калдык. Ошондой эмдөө кандай жүргүзүлөт, кайсыл айларда жүргүзүлөт дегендей жылдын? Эмдөө жылына бир жолу эле жүргүзүлөт. Ал азыр деген 2008 жылдан баштап ФРФ1 вакцинациясы киргизилген. Ал көзгө тамчылатмалык ыкмасы менен жүргүзүлөт. Ал эмдөө жүргүзүлгөндөн кийин иммунитет өмүр бою сакталып калат, пока эми кой союлуп же эме болгонго чейин. Ошон үчүн эч кандай алдын алуу ыкмасы болгондуктан бул эч кандай акчаны аябай бир эле жолу бруцеллёзго каршы эмдөөдөн өткөрүп коюулары зарыл мал кармаган адамдардын. Бирок азыр 3 айдан баштап ургаачу малдарга жүргүзүлөт. Андан кийин мисалы ошол эмдөө алып, бирок кайра эме кепилдик бериле ушул адам ооруп калбайт деген? Жок, эмдөө адамдар арасында жүргүзүлбөй калган 1980 жылдан баштап, анткени ал вакцина эффективдүү болуп саналбагандыктан адамдар вакцина алгандан кийин 6 же 8 айга чейин эле иммунитет сакталат, ал кайра ооруп калышы мүмкүн. Ошондуктан ревакцинация да кылып туруу керек. Ошондуктан бул вакцинация адамдар арасында жүргүзүлбөйт, азыр только өзүн өзү алдын алуу иш чаралары жүрүп турат. Элеме сиздердин ооруканада кандай иш чаралар жүрүп жатат ушул оорунун алдын алуу жана түшүндүрүү боюнча дегендей? Социалдык мобилизациялоо боюнча көптөгөн иш чаралар өтүп турат. Биздин мекемелерде жыл сайын райондук, областтык санитардык мамлекеттик көзөмөлдөө борборлорунун врачтарын окутабыз. Бруцеллёзду кантип алдын алуу керек деген, ошондой эле кантип диагностикалоо керек экенин окутуп, алар бизден окуп алып кеткен билимдерин кайра жерлерге барып, калк арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзөт, алдын алуу. Ошондой эле өз убагында кайрылуу боюнча, ошондой эле ар кандай китепчелер басылып чыгарылып, таркатылып келет ушул убакка чейин. Жаркынай Сынчыбековна, мынакей ооруп келди адам, ошол бруцеллёз белгилери бар дейли, ал эми сиздердин ооруканага келгенде кандай жүргүзүлөт, дарылоо кандай болот? Биринчи эле жогоруда айтып кетпедимби, бул бруцеллёз оорусу башка инфекциялык ооруларда эле белгилер менен башталат. Ошон үчүн диагностикалоо аябай оор болот да. Көбүн эсе адамдар көңүл бурбай жүрө берет да, өнөкөт формага өтүп кеткенден кийин гана кайрылышат. Кайрылгандан кийин
Бул инфекционист бруцеллез өзүнүн тиешелүү серологиялык анализдери бар, реакция Хедлсона, Райта деген ошолорго жиберип, ошолордун жыйынтыгы аркылуу эгер оң жыйынтык берсе, муну дарылап башташат. Негизинен оңой түрлөрү же башка органдары жабыркайлык болсо, бул амбулатордук шартта эле дарыланышат. Бирок ошол учурда адамдар көбүнчөсүн дарылоонун схемасын бузулуп же болбосо аябай үзгүлтүккө учуратып ишет дагы, өзүлөрү эле кайра өнөкөт формага өткөрүүгө себепкер болуп калышат. Ошондон азыр учурдан пайдаланып айтып кетет элем, кандайдыр бир бруцеллездун белгилери байкалса, тез арада дарыгерге кайрылып анын дарылоонун схемасын жана эч качан өзгүлтүккө учуратпай дарыланып алыңыздар. Бул оору менен өз убагында дарылаганда адам толук кандуу айыгып чыгат. Бирок ошол эле учурда жана айтып кеткендей, сактоону, өзүн өзү сактоо же өздүк гигиенаны сактабай калган учурда адам кайрадан жугузуп алышы мүмкүн да. Ошон үчүн адамдар дагы бул жагынан көп маалымат алууга аракет кылса жакшы болот, кайра жуктуруп албаш үчүн. Алар барып эле кайра эле ошол малдарын карашат, же болбосо колго алып, жанагы мен айтып кеткен мемелерди коргоон каражаттарын колдонушпайт, аларды дезинфекциялабайт, же колун жубай туруп тамеки тартып, же тамак ичип ийиши мүмкүн да. Ошон үчүн өзүңөрдү өзүңөр сактай билгиле демекмин. Элеме ооруп, сизде ооруканадан чыккан адам кандай дарыланыш керек? Мындан ары витаминдер колдонот дегенде кандай кеңештер берилет? Жок, витаминдер колдонгон деле берилбейт, просто ошол мөөнөттү туура сактап, антибиотиктерди ичкенден кийин ал оорулуу адам 2 жыл диспансердик учетто турат. Ошол 2 жыл ичинде 6 ай сайын реакция Райта Хелдесинге анализ тапшырып турат. Эгер титрлары жогору болуп, же кандайдыр бир мурдакыдай рецидив болсо, алар деген кайра дарыланууга же кайра дарыланышат. Ал эми эгер ошол 2 жыл ичинде эч кандай бруцеллездун белгилери байкалбай эме болсо, учеттон снимать этилет. Жаркынай Сынчыбековна, сизге чоң рахмат. Ушул бруцеллез оорусу тууралуу кенен маалымат бергениңизге, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат сизге дагы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, иш илгери программасында дарыгер эпидемиолог Жаркынай Казыбаева менен маек жүргүздүк. Алатуу 24 каналынан алыстабаңыз.